Эң эле мындай бир кейиштүү нерсе, ошол жалган сүйлөгөн адамды биздин шариятыбыз мусулман деп тааныбайт. Пайгамбар алейхиссалам айтат, мусулман адам жалган айтпайт, калп айтпайт деп. Мисалы үчүн уурулук кылса колу кесилет, зына кылса ташбаранга алынат, ойноштук кылса деп түкүн деген маселе айтылат дагы. Мына ушул жалганга келгенде ага жаза берилбейт дагы. Жалган мусулман адам жалган айтпайт дейт да. Бул жалганчы адамдын бара турган жери тозок, пайгамбарыбыз жаман көргөн. Ошол Кудайдын астында жалганчы болуп калуунун өзү ошол адамга берилген эң чоң жаза деп айтат элем. Араб коомунда мусулманчылык келгенге чейин кыздарын тирүүлөй көмүп турган коомдо дагы жалган айтууну эң бир адамгерчиликтин төмөнгү чеги катары баалашчу. Азыркы учурда биз жалган айтууну дипломатия, жалган айтууну акыл эстүүлүк, жалган айтууну мындай саясат таануучулук катары көрүп алган учурда бул одоно көрүшү мүмкүн. Чындыгында шариятыбызда, динибиздеги саясаттагы, дипломатиядагы, экономикадагы, мамлекеттик башкаруудагы жалгандын негизинде болду.